Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Аравандын Гүлбар айылындабыз. Гүлбардан ушул Бурхан Каракеге, достор, дагы бир алдыңыздардағы ак боз ат Каражал келиптир. Буга чейин альбинос деген ушундай бир ак боз ат чыгарганбыз. Дагы ушуларга жетпей калгандар үчүн дагы бир ак боз аттын фанаттары атты келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Бул чыгарылыштагы аттын толук маалыматын сиздерге сурайлы. Жакса, келип соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Бурхан ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Тынчсыңбы? Альбинос ака кеттиби? Ооба, альбинос кетти, кудай кааласа. Ошолорго жетпей калгандар үчүн дагы бир алып келипсиз да? Ооба, кудай кааласа, ошолорго жетпей калгандарга бир жакшы ат келип калды. Бунун сразу эле кайманатын айтып сүйлөшөлү анда мунун дагы. Бунун кайманатыны баягы бир Оскар деген ат барлыгы. Оскар. Ошо аттын атын коюп койдук буга. Оскар экен да бул, а? Машалла. Жашы канчасы эми бунун? Бунун жашыбы? А. Бунун жашы 7 жаш. Тишин сразу көрсөтүп коелу эле. Тишин көрсөтөлү сразу. Ортодогу эките карасын эми жалаган. Мына ат, кудай кааласа, минген адам маза кылат да. Минген адам бир Минген адам жыргай турган ат, кудай жакшы кааласа. Тез ат экен, жаныбар. Тездиги тез экен. Оскар деп. Тишин көрсөтүп коелу. Жашы тууралуу 7 жаш. Алиги Алар жакшы, кудай кааласа. Аттын айыбы жок сайыла. Айыбы. Баардыгы Айыбы жокпу? Куту колу таптаза. Анан эми көп мактабайлы, ала турган адам любой жерге, улакка келип туруп, азыр күндө улак болуп атат. Улакка келип туруп, ушу чаап салып көрүп ала берет. Салып көрөт тең, а? Мына тишини неме кылып коюп, көрсөтүп коюп, алыс жакындагыларга. Дыханиясы. Мына тишини, так. Мына ортодогу эките кара чылсыздыгына эми жалаган мына. 7 жашына. Жооппу? Жок, 7 жаш. Анан мына чуурларын көрүп алып, ал бир кыл акылдуулар жаш өйдө экен, экен, бекен деп калат. Ат бирок өтө жеңил нерсе жана. Шатырап жүгүрөт экен да. Шатырап нерсе жана. Өтө курч нерсе. Бою канча чыгат? Бой 1,65ке өлчөп ала берсин. Бою 1,65ке өлчөп алсын, а? 1,65 бой, кудай кааласа. Ошого өлчөп ала берсин. Мынакей, достор. Бирок ат весине караганда өтө курч нерсе тез. жана. Тез ат экен. Курчтугу курч окшойт жаныбар. Кирип чыгышында айып жокпу? Кудай кааласа. Айттым го. Келип улак болуп атат. Улактарда салып чаап көрүп ала берсин. 2 күндүн биринде улак болду Эки аттең. күндүн биринде улак, кудай кааласа. Жакшы. Ат улак ачканда хам өтө катуу жүгүрөт экен. Мүнөзүндө айып жокпу? Анан али топтун ортосунда турган видеолору бар, сайда эле. Сага жөнөтөм, сен коюп коесуң же ошо ала турган адам болсо, Таштап бересиз, а? мен өзүм таштап берем. Жакшы. Ашыкча мактабай эле коелу. Атты билген адамчы мындай карап туруп эле билет. Түшүнгөн, атка түшүнгөн адам болсо. Айгыры барбы? Айгыры дагы бар, ооба. Бар, а? Анан ат мойну үстү жактары, мойну өтө плотный ат. Плотный. Жакшы. Өтө плотный жана. Оскар. Таза кандуу бар, таза кандуу бар, тамырлары Чыгып турат тең. Тамырлары көп. Жаныбар. Эми Оскардын баасын айтың, карака, бир келиштирип. Оскардын баасыны өзү буну 10 000 деп койсоң эле жараша турган ат өзүчү. Мен ондай кылбайм. Биздин максат сатыш эми. Мен 5500 коем. 5500 доллар, а? Ооба. Сүйлөшүү жолдору болот. Сүйлөшүү жолдору болот. Атты келип минип көргөн адам үстүнө түшкүсү келбей калат, сайда эле. Кудай кааласа, өтө тез ат экен. Я анан үстү хам сөрү да, жаныбар. Ооба. Бир кагып коюңчу, кысаксы. Ийик жалыштары, башты көтөрүшү. Анакей. Оскар деп атты соодалашасыздар, баалашасыздар, 5500 доллар мынакей. Кем болот айтылган баасынан. Караке, анда соодаңызды берсин. Рахмат. Бир жакшы ат издегендерге, иншалла, Ооба. соодалашыңыздар, баалашыңыздар.